Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга чыгып келүүнү ниет кылсаңыз, сизге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Байел мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унаалар сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолдо сиз үчүн ыңгайлуу жана кенен алдын ала документти кара тизмеден текшеребиз. Мөөнөт өтүп кеткен документтерге жардам беребиз. Без пересадкасыз өзүбүз түз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек метро проспект Мира 39А. Толук маалымат +7 906 342 44 74. Өлкөнүн аймагында күзүндө жүк укунун тынчтыкты орнотуучу күчтөр менен машык өтөт. Бүгүн 20-июнда Кыргыз Республикасынын көчүрмө даярдоо борборунун базасында жамааттык коопсуздук жөнүндө келишим уюмунун тынчтыкты орнотуучу күчтөр менен бузулгус боордоштук 2023 командалык штабтык машыгуусуна даярдык көрүү жана өткөрүү боюнча экинчи штабтык сүйлөшүү башталды. Бул тууралуу Коргоо министрлигинен маалымдашты. Сүйлөшүүнүн максаты окуу тапшырмаларын толук жана сапаттуу аткарылышын камсыздоо жана машыгуунун максатына жетүү. Иш-чарага Армения, Беларусь, Казакстан, Кыргыз Республикасынын, Орусия, Тажикстандын аскер делегациялары, ошондой эле жүк окуу бириккен штабынын жана катчылыгынын өкүлдөрү катышууда. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө машыгууну өткөрүү тартиби жана көздөмө тынчтыкты орнотуу бөлүкчүлөрүнүн практикалык иш-аракеттеринин планы, ар тараптуу камсыздоо маселелери каралып макулдашылат жана боло турган маневрлердин районун изилдөө жүргүзүлөт. Бузулгус боордоштук 2023 командалык штабтык машыгуусу ушул жылдын күз айларында Кыргыз Республикасынын аймагында өткөрүлөт. Кулак Назар Ньюс кежи. Орусияда чак түштө кыз быжакталды. Кылмышкер аны башка кыз менен алмаштырып алган. Орусиядагы Тыва Республикасынын борбору Кызыл шаарында 24 жаштагы кызды чак түштө бычактап кетишти. Бул тууралуу Орусиянын жергиликтүү басылмалары жазышты. Маалыматка ылайык, кол салган адам чак түштө ара таянтында өтүп бара жаткандардын көзүнчө 24 жаштагы кызга кол салып, ага бир нече жолу бычак сайган. Кыз ошол жерден каза болгон. Кийинчерээк кылмышка шектүү кармалды. Ал 36 жаштагы жаран болгон. Тергөөнүн алдын ала маалыматы боюнча кылмышкер каза болгон кызды жаңылыштык менен бычактап алган. Ал башка кызга кол салууну көздөгөн. Учурда кылмышкер камакка алынып, тергөө иштери жүрүп жатат. Кулак Супер кежи. Кыргыз улуттук курамасы Оманга утулуп калышты. Футбол боюнча Кыргыз улуттук курама командасы CAF Nations Cup 2023 турниринин алгагында Оманга утулуп калышты. 3-чү орун үчүн болгон беттеш 0-1 эсебинде атаңдаштын пайдасында аяктады. Беттештеги жалгыз гол экинчи бөлүктө жаралды. Муну менен Кыргыз курамасы аталган кубокто 8 команданын ичинен 4-чү орунду ээледи. Кулак Супер кежи. Эми мыйзамсыз байгандардан мүлкүн декларациялай алат. Мыйзам күчүнө кирди. Кыргызстанда активдерди ыктыярдуу түрдө мыйзамдаштыруу жөнүндөгү мыйзам күчүнө кирди. Бул тууралуу расмий жарыяланган эмес, бирок президент кол койгон мыйзам өкмөттүк Эркин Тоо гезитине 9-июнда жарыяланды. Эми жарандар мыйзамсыз байыса дагы өз мүлкүн декларациялай алат. Мамлекет алардын байлыгы кайдан келгенин сурап, изине түшпөй турганына кепилдик берет. Мыйзам долбоор 2022 жылдын март айында демилгеленген. Ал эми парламент өткөн жылдын июнь айында карай баштап 2023 жылдын майында кабыл алган. Демилге коомчулуктун бир бөлүгү жана айрым депутаттар тарабынан катуу сынга алынган. Алар коррупционерлер урдалган мүлкүн мыйзамдаштырып алат деп кооптонушкан. Бийлик болсо бул нерсе көмүскө экономика менен күрөшүүгө жардам берет деп эсептейт. Ошол кезде президент Садыр Жапаров жаңы мыйзамдын максаты кандай экенин түшүндүрүп берген. Өлкөдө 200дөн ашык миллионер жана миллиардер бар. Бирок алар акчасын чет элдик банктарда сакташат. Алар башка өлкөлөрдө миллиондогон, миллиарддаган долларга завод, фабрика куруп жатышат. Мыйзамдын максаты бул акчаларды мыйзамдаштырып, кыргызстандык банктарда сактоо. Банктар киреши табат. Эгер биздин өлкөдө завод, фабрикалар курулса, жумушчу орундар пайда болот, салык бизге төлөнөт. Максат ушундай. Колдоп жатат дегидей, бул байлардын арасында менин досторум, туугандарым жок деген президент. Булак Спутник кежи. Шопоковдогу ири өрт толугу менен өчүрүлдү. Өрттөн кийинки нефтебаза.
Өрт өчүрүүчүлөрдүн ыкчам аракети менен нефтебазадагы өрт саат 19:22 толугу менен өчүрүлдү. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Шопоков шаарында темир жол бекетинин аймагындагы нефтебазадан чыккан өрттү өчүрүүгө жалпы 8 көчүрмөн эсеп, анын 5 көчүрмөн эсеби Бишкек шаары боюнча башкармалыгына караштуу Өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан тартылган. Ошондой эле Чүй облусунун башчысы жетектеген Жанак КБнын ыкчам тобу тартылган. Мындан сырткары Кыргыз темир жол ишканасынан 1 өрт өчүрүүчү поезд, 102 кызматтан 3 тез жардам унаас иштеди. Өрттүн кесепетинен 4 адам жабыркап, Бишкек шаардык ооруканасына жеткирилди. Булак Су Беркежи.